Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, урматтуу туугандар! Улук мырзанын кийинки чыгарылышы, достор, башталды. Башталганда эле өспүрүмдөн баштайт экенбиз. Жалгыз чыккан ушул бою бийик өспүрүмдүн маалыматын айтабыз. Азыр Улук менен чогуу сүйлөшүп, достор, кеп куралы. Улук, ассаламу алейкум! Жакшыбы, Улукбай? Экинчи чыгарылышты баштап коелу. Экинчини баштайлы. Бул эми жалгыз чыккан өспүрүм экен. Жалгыз чыккан, бул Польша, ака. Польша. Пулавская порода. Өспүрүм деп баягы айттың эле, бунун жашы канча, толук жашы? Жашы мына, кудай кааласа, эртең азыр документтери да бар, ушул жазга келгенде биз кыргызды билебиз. 3 жашта, бирок кечкирээк, ака. Бир документинде эми туулгандары бар да. Ооба, кайчы, мына жаш. Ошондо жазга бышты болобу ошондо? Жазга пышты болот. Бышты болот, а? Ооба, мына ортолор немиси. Дагы бир, дагы бир, дагы бир. Ортолор неми сүрүп, мынакей. Мына эки ортосун эми сүрдү. Мына чекеде эки кулун тиштери бар. Колунун тиштери турат. Ошондо мыналары качан сүрүп баштайт? Мунун акыркы, ака, мына 4 жашында сүрөт да. Мына эртең пыштысын дагы, эртең мынаны бузат эми. Мына маңдайчы? Маңдайды мына кунан пышты өтүп атканда бузат, ака, мына. Башы жаңы чыгат, а? Жаңы чыгат мына. Биринчи мына эки кашка тишти бузат да. Жаш экен, а? Жаш. Бул эмне, үйрөнүп калганбы? Полный үйрөттүк замыр, ака. Көрдүңүз, ака, Польшанын да баягы звери ден да. Польшанын дагы тезинен экен да. Тезиден. Буну Эрекс деп ат коюп койгонбуз, ака. Лексус экен да. Эрекс. Рекс. Токтот. Ким тарбиялады? Жактар өз тарбиялады. Кажакбар өзү тарбиялады. Бою канча, ушу турушу? 65 плюс, ака, ал 70ке да барат. Бирок 75 плюс деп кое берели. Бирок атты, ака, азыр полный үйрөттү, теке улакка да алып барып салып көрдүк. Тобу өтө катуу. Кара байырдай эле тарбияланып калыптыр да бул, а? Карабайырды эле тарбиялап. Көкүрөктөр карасаңыз, амыр. Көкүрөгүнүн кенендиги. Мына жака турган, азыр мына жагынан көрсөтөлү. Күнгө бет турбай, эми ушундай. Мындай эми көкүрөктү көрсөтөбүз азыр. Көкүрөктөрүн көрсөт алдым. Болду. Эң сонун. Мына, достор, көкүрөгүн даана көрсөтүп коелу ушул жерден. Туяктары таза. Таза. Буну баягы Бишкектен Болот деген баягы императорду алып келген киши алып келген да. Ошол Бишкектен келген бул өзү. Сага келген. Мага келген, а. Жашында келгенби ошондо? Жашында, ошол 1 жашында келген да. Документинде сласка. Сласка порода, ооба. Сласка порода. Караңыздар. Чочутпа, акам, чочутпа. Өтө жеңил да, брат. Жештери жакшы, а? Жеш, я ама жеши, ака. Комбайн. Эрексте эле жейби? Эрекс 15 алып келип коет, ака. Ошондой эле десең, а? Караңыздар, аттын турушу. Салып көрөбүз азыр аттарга да, мына урдуруп, көндүрүп койгонбуз, ака. Атка бир урдурбайлыбы, а? Сыймык, айдачы. Сыймык, айдачы, Сыймык. Лексусту бир урдурайлы. Катуу урба да. Мына. Бир урдуруп көрөлү. Болду, жаныбар, жаныбар, жаныбар. Кайт, кайт, кайт. Мына кабактары, туяктары баарын сиздерге көрсөттүк. Болду, болду. Эми өспүрүмдүн өртү экен булчу. Баасы канча коесуң, Улук? Баасыны, Амир ака, буну Келиштирип айтчы. 6,5 миң. 6,5 миң доллар. Өз ошол эле не, ошол эле баага келген 1 жашында. Тыйын керек. Тыйын керек, а? Айландырыш керек десең. Айландырыш керек. Бээ сөзөн келди, ака, бээде иштеш керек. Жакшы бээлер чоттоп койгондор барбы? Ооба, ошолор чоттоп коюп, ака, баягы пулдар бүт чоң аттарга. А, болду. 6,5 миң доллар, а? Документтер менен мынакей 65 плюс. Чоң экен. 67ден өйдө, ака. Анан айдын духу зор, ака. Дух бар. Дух любой жерде. Вагон десең. Кудай кааласа, буну азыр ушул турушта эле секин минип, тарбиясы эле кичине тарбия кылыш керек. 2 жылдан кийин кандай элестетесиң ушуну? 2 жылдан кийин бир атага чыккан эле атты элестетем да. Буюрса, а? Кудай кааласа. Эгер адамга барып түшүп калса. Ким алса дагы, туугандар, ушул ат адамга канат болуп берсин анда, Улук. Адамдын ошол кимден алгам, Улуктан алгам деп сүйүнүп минет. Сүйүнүп, кудай кааласа. Бул тайга ишенем да. Кеми бар дейсиң, а? Кеми бар. Болду. Анда, туугандар, алдыдагы номерге чалыңыздар. Улуктун номери 24 саат иштейт. Иштейт. Иштейт, а? Иштейт. А, болду анда. Соодаңа берсин. Соодаңа береке болсун. Кулун тайды цена сын койдук да, Замира. Ошондой эле болуп калды. Немесин, документин экранга коюп коем. Экранга коюп коебуз. Туугандар, көрүңүздөр. Болду, болду.